Кытайдагы Ухань шаарындагы коронавирус боюнча кандай кабар алып келдиңер? Улуу каган, тилекке каршы, кырдаал өтө кооптуу экен. Кандайча кооптуу, ыя? Айткылачы. Ошол вирус жуккандан тарта ооруп өлгөндөрдүн саны 80ге жетиптир. Той энеңди урайын десе, ит болгон турбайбы, ит эле болгон турбайбы. Тургула эми өйдө, өйдө болгула. Каган, вирусту жайылтпоого каршы күрөшкөн топтун кишилери келишиптир. Кире беришсин, кирсин. Балтабай, Кыштобай, кире берсеңер болот. Улуу каган, айткылачы, вирус азыр каяка чейин жетиптир? Кыргызстанга жакындап калыптыр. Эмне? Эмне дейсиң, ыя? Каган, Торугарт, Эркештам, бажы өткөрүү жайларын тезинен катуу көзөмөлгө албаса болбойт. Кырдаал өтө кооптуу. Вирус башталып башталбай жатып 80 киши көз жумуптур. Минтип кете турган болсо, бүтүндөй каганатыбыз кырылып калышы мүмкүн. Буйрук кылам, ошол жердин башчысы Сока менен Калыйга чек араны катуу көзөмөлгө алышсын. Торугарт жагындагы, Эркечтам жагындагы чычкан өткүч кылып тосушсун. Жанагы атаңдын оозурайын Кытай аймагы боюнча вируска каршы күрөшүү мекеменин жетекчиси Райымкул гана. Чакыргыла ал акмакты бул жерге. Чакыргыла дейм тезинен. Мени каганга алып баргыла, мени каганга кое бер, өзүм мен өзүм сүйлөшөм каган менен, кое бер. Кире берсин, кире берсин, кое бергиле аны. Улуу каган, мен өзүм эле келем десем болбой, булар мени кылмышкерге окшотуп кармап келишти. Ушу кантип болсун, ыя? Ушу кантип болсун? Сени туура кылышкан. Сен сага ошондой татыктуу, сен ошондойго татыктуусуң. Каган, мен бул вирусту алдын алганга кудуретим жетмек. Мен кашайып эс алганы Дубайга учуп кеткен болчумун. Бирок калган жумуштарды орун басарыма таштап кеткем. Ал болсо өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып, бир жума запойго кирип жатып алыптыр. Эми мен эмне кылышым керек? Мен айлам кетти. Точу, каке, мунун айткандары чынбы, ыя? Кандай ойлойсуң? Чын эле далдырап атабы? Жок, каган, бул акмак Дубайга барып, жеген акчаларын адалдаштырып жүрүптүр. Жүзү кара десе, өлүп кетейин, атынан урсун, андай эмес. Райымкул, кандай болгондо да сен көттүк кылгансың. Сен эми өлүшүң керек. Уктуңбу? Сендей коррупционерлер жашабаш керек биздин каганатта. Сакчылар, муну алып чыгып, башын алгыла. Экинчи мындай акмак коррупционерлер болбосун. Жансоого, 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 мен болгону байыгым келген. Экинчи мындай кылбайм. Жансоого, Жансоого.